Фергана өрөөнү тарыхый мураска бай жана көп түрдүү маданияттар кездешкен аймак. Биргелешкен аракеттер Борбор Азиядагы туруктуу өнүгүүнүн жолу долбоору чек аралык инклюзивдүү диалогду колдоого жана зордук зомбулуктун алдын алуу үчүн туруктуу потенциал түзүүгө багытталган. Долбоор ынтымактык коңшулук маданиятты өнүктүрүүгө жана чек аралык диалогду чыңдоого жардам берет. Биз семинар, тренинг жана конференциялар аркылуу жергиликтүү жарандык коом уюмдарынын жана жамааттардын лидерлеринин потенциалын бекемдейбиз. Ошондой эле Фергана өрөөнүндөгү аймактар арасында өнөктөштүктү жана кызматташтыкты өнүктүрүү үчүн диалог аянтчаларын түзөбүз. Жамааттар жана жарандык коом уюмдары тарабынан демилгеленген жергиликтүү жана чек аралык долбоорлорду иштеп чыгууга өзгөчө көңүл бурабыз. Биз Фергана өрөөнүндөгү аймактык кызматташтыкты чыңдоого өбөлгө түзгөн 24 инновациялык, креативдүү жана инклюзивдүү долбоорлорду иштеп чыгууну жана ишке ашырууну колдойбуз. Биз тажрыйба алмашуу, биргелешкен чыгармачылык иш чараларды уюштуруу жана диалогдук платформаларды түзүү аркылуу чек аралык байланыштарды бекемдейбиз. Биргелешкен аракеттер жакшы коңшулук мамилени жана маданият алмашууну чыңдоого өбөлгө түзөт. Биргелешкен долбоорлор жамааттардын жашоосун жакшыртат. Долбоор Европа Биримдиги жана Германиянын Экономикалык кызматташтык жана өнүгүү федеративдик министрлигинин колдоосу менен ишке ашырылууда. Фергана өрөөнү үчүн жаркын келечекти биргелешип түзөлү.